Кутмандуу кечиңиздер менен Баткен телеканалынын эфиринде жаңылыктардын толукталган чыгарылышы саламатсыздарбы. Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү. Жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу Лейлик районунун чек ара айылдарындагы социалдык объектилер менен таанышып, жергиликтүү жашоочулар менен жолугушту. Өлкөдө салык декларациясын кабыл алуу өнөктүгү башталды. Өзгөчө кырдаал учурунда жарандарга алгачкы психологиялык жардам көрсөтүү үчүн коомдук жардамчылар атайын окутуудан өтүп жатат. Облустун эң мыкты аймактык тескөөчүсү аныкталды. Ушул жана башка жаңылыктарга алдыда кененирээк токтолобуз. Жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу 28 январда Лейлик районуна караштуу Кулунду айылынын тургундары менен жолугушту. Жолугушууга Акылбек Түмөнбаев баштаган депутаттык топтун мүчөлөрү, министрлер кабинетинин жана жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү катышты. Андан соң Жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу Дыйканбай Жороев жалпы билим берүүчү мектептин азыркы абалы менен таанышып чыгышты. Кененирээк кийинки материалда. Лейлик районунун Кулунду айылынын тургундары менен жолугушууга Акылбек Түмөнбаев баштаган депутаттык топтун мүчөлөрү Жалалидин Нурбаев, Нурлан Ражабалиев, Максатбек Сарбагышев, Тазабек Икрамов, Чыңгыз Ажибаев жана министрлер кабинетинин жана жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү катышты. Депутат Чыңгыз Ажибаев уюштурулган иш сапар тууралуу учка экеп кылып, тургундардын суроо талаптарын угуу башкы максат экенин кошумчалады. Ал эми депутаттык топтун лидери Акылбек Түмөнбаев мамлекет тарабынан Баткен облусундагы чек арага чектеш айылдарды өнүктүрүү багытында жасалып жаткан иштерге токтолду. Бул жерде бүгүнкү бардыгыбызга менен эң негизгиси элдин көйгөйү саясат эмес, элдин көйгөйү боюнча маселелерди колго алып, ошонун үстүнөн иш алып барабыз деп келип отурабыз. Жыйын суроо жооп иретинде уланып, жергиликтүү эл бир катар көйгөйлүү маселелерди көтөрүштү. Жаңы жер айылынын тургуну Ибрагим Нурматов чек ара жаңжалында жабыркагандардын мүлкүн калыбына келтирүү зарылчылыгын айтып, саламаттыкты сактоо мекемелериндеги кадр жетишсиздиги боюнча да сөз кылды. Жаңы жер айыл өкмөтүндө миңдеген жерлер өздөштүрүп бактарга айланды. Ошондо элибиз жумуш менен камсыз болот. Миграция, тышкы миграция, ички миграция толук жоюлат. Урматтуу туугандар, мен мына жерде Максат айылында 10дон ашык проблемалар жазганмын. Мунун ар бирин айтып отурбайм, бардыгы жазылган. Эгер тарыхый инсан болуп калабыз десеңиздер, мына ушуну чекеден ишке ашырсаңыздар, биздин жашообуз жакшырат. Арка 2 айылынын жашоочусу Гүлдана Бакирова чек арага чектеш айылдардын кыз келиндери үчүн жумуш орундарын түзүү сунушун берсе, Кулунду айылынын тургуну Ахмадзали Сыдыков аймакта таза суу, жөлөк пул маселеси курч экенин кошумчалады. Чек арада турабыз, чек арада өтө чектелген көбөйгөн маселелер көп. Мана биздин күчүбүз ким? Жаштар, азыр жаштар бардыгы миграция ачып кетип атат. Ошондуктан şu жерибизге ишканаларды ачып берсеңиздер. İşxanalarını açıp verseniz yaşlar şolarını alasın, işe turgan bolsun. Bir yerde kanday kılıp, elini karmap kalış yolunu tavuşumuz gerek doğanlar. Bunday tez yoluşlar. Жалпысынан жыйында чек араны тактоо башка маселе катары айтылып, тиешелүү макулдашууларды тездетүүнү жана жерлерди ыкчамдатып трансформациялоо талабы коюлду. Муну менен катар жолдорду жаңылоо, мектеп бала бакчаларды куруу, мал уурлук менен күрөшүү сунуштары берилди. Элдерге жардам берип жүргөн элдер боюнча сунуштарды алдым азырчы. Бардыгын алдым. Кудай буйрса буларга дагы сыйлыкты алып беребиз. Жыйындан соң депутаттар тобу Дыйканбай Жороев атындагы жалпы билим берүүчү мекемесине барышты. Разаков шаарына караштуу Акпы суу айылындагы Дыйканбай Жороев жалпы билим берүүчү негизги мектеби 1997 жылы айыл элинин жашоочулары тарабынан ашар жолу менен курулган. Мектепте спорт залы, жыйындар залы, типтүү ашканасы жок. Алгач мектеп 76 окуучуга ылайыкталган болсо, азыркы учурда 136 окуучу 9-класска чейин билим алып келишет. Жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу аталган мектептин азыркы абалы менен чыгышты. Чек арадагы бул мектептин ордуна жаңы 250 орундуу мектепти тез арада пайдаланууга берип, жакшы шарттарды түзүү маанилүү экенин белгилеп өтүштү. Андан соң депутаттык топ маанилүү деп саналган объекттердин курулуштары менен таанышып чыгышты. Айбегим Набиева, Бакыт Саитов, Алтын бешик жаңылыктары.
Эл өкүлдөрү чек ара айылында. Депутаттар чек ара жаңжалында жабыркаган Баткен районундагы айылдардын эли менен жолугушту. Иш сапарынын алкагында Кыргыз-Тажик чек арасында болуп өткөн коо калаңында жабыркаган айылдарды кыдырышты. Алгач эл өкүлдөрү Миңөрүк айылында талкаланган үйлөрдүн ордуна салынып жаткан жаңы тамдардын курулушу менен таанышты. Алсак 37 үйдүн курулушу башталып, анын 7-өө пайдаланууга берилген. Жакын аралыкта калган 30 үй да ээлерине тапшырылып, экинчи этапта 17 үй салынары күтүлүүдө. Жергиликтүү тургундар менен да баарлашуу маалында чек араны бекемдөө маселеси көтөрүлүп, жолдорду оңдоо жана жарыктандыруу өңдүү бир катар социалдык көйгөйлөрдү чечүү зарылчылыгы айтылды. Андан тышкары депутаттар Аксай жана Капчыгай айылдарынын тургундары менен да жолугушуп, талаптарын угушту. 2022 жылы Кыргызстанда билим берүү тармагына 44 миллиард 962,8 миллион сом каралган. Бул тууралуу Финансы министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 2022 жылдын 12 айында билим берүү жана илим министрлигинин борбордук аппараты министрликке караштуу билим берүү жана башталгыч билим берүү мекемелери республикалык бюджеттен 44.962,8 миллион сомго каржыланды. Бул жылдын такталган планына карата 97,2% түзөт. Анын ичинен корголгон беренелер, айлык акы жана башка боюнча аткаруу 43.399,8 миллион сомду түздү. Бул жылдын такталган планына карата 44 миллиард 463 миллион сомду же 97,8% түзөт. 2021 жылдын аткарылышына карата 2022 жылы чыгымдар 15 миллиард 768,9 миллион сомго же 154%га ашыгы менен аткарылды. 2022 жылы министрликтин борбордук аппаратынын имаратынын оңдоо иштерине 39 миллион сом бөлүнүп, толугу менен каржыланды. Мындан тышкары кызматкерлердин айлык акысы жана социалдык фондко төгүмдөр убагы менен каржыланды. Июнь айында билим берүү мекемелеринин кызматкерлеринин отпускага чыккандыгын айлык акылары 8 миллиард 19,8 миллион сомду түздү. Окуучулардын, тарбиялануучулардын жана студенттердин тамак аш азыктарын алуу беренеси 923,9 миллион сомго каржыланды. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 171,4 миллион сомго көп. Жалпы билим берүү мекемелеринин оңдоо иштерине 121 миллион сом каралган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 18,8 миллион сомго көп. Министрликтин борбордоштурулган иш чарасына 121,6 миллион сом каржыланды. Бул 2021 жылдын аткарылышына карата 37 миллион сомго аз каржыланды. Анын ичинен окуучулардын республикалык олимпиадасына 6,4 миллион сом, Манастануу телеконкурсуна 3 миллион сом каржыланды. Андан тышкары мектептерди интернетке кошууга абоненттик төлөмдүн карыздарын жоюу жалпы 30,6 миллион сомго каржыланды. Ал эми окуу китептерин басып чыгарууга карыздарды жоюу үчүн 34 миллион сом бөлүнгөн. Бала бакчаларды оңдоп түзөө үчүн тендер жарыяланды. Баткен, Ош, Жалал Абад облустарында кыска мөөнөттүү 280 бала бакчада оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү үчүн тендер жарыяланды. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинен кабарлашты. Ошондой эле 432 курулуш компанияларына жарыя тууралуу кабар берилди. Дүйнөлүк банктын долбоорлорун ишке ашыруу жана координациялоо бөлүмү тендерге байланыштуу маселелерди талкуулоо үчүн катышуучулар менен офлайн жана онлайн форматта тандап алууга чейинки жолугушууларды өткөрүүнү пландаштырган. Баткен 16 февралда саат 11:00, Ош 17 февралда саат 11:00, Жалал Абад 20 февралда саат 14:00. Билим берүү жана илим министрлиги Дүйнөлүк банктын каржылык колдоосу менен ишке ашырып жаткан келечек үчүн билим берүү долбоорунун алкагында Кыргызстанда кыска мөөнөттүү 500 бала бакча түзөт. Долбоор жергиликтүү бийлик тарабынан бала бакча үчүн сунушталган имарат же кааналарда оңдоп түзөө иштерин жүргүзөт. Санитардык гигиеналык шарттарды түзөт, тарбиячыларды окутуудан өткөрөт. Балдарды толук кандуу өнүктүрүү, билим берүү, эмерек, килем, оюнчуктар, окутуу куралдары, балдар аянтчалары жана ушулар үчүн керектүү болгон жумуштарды аткарат. Кыска мөөнөттүү 500 бала бакча 20 миңден ашуун баланы камтууга мерчемделген.
Мамлекеттик салык кызматы 2022 жылдын жыйынтыгы боюнча бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуу өнөктүгүн баштады. Ведомстводон белгилешкендей, кезектеги декларациялык кампания 2 этапта өтөт. Ушул жылдын 1 апрелине чейин салык декларациясын мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, дыйкан жана фермердик чарбаларды кошкондо атамекендик уюмдар, ошондой эле туруктуу мекеме түзүү менен Кыргызстанда иштеген чет өлкөлүк уюмдар тапшырууга милдеттүү. 1 майга чейин жеке ишкерлер менчигинде салык салынуучу мүлкү жана жер участогу бар жеке жактар, ошондой эле юридикалык жак болуп саналбаган дыйкан жана фермердик чарбалар салык декларациясын тапшырууга милдеттүү. 1 апрелге чейин юридикалык жактар, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, 1 майга чейин жеке жактар жана жеке ишкерлер өткөн жылы алынган кирешелери, ошондой эле жер участоктары, мүлк объектилери, экономикалык иши жана башка маалыматтар жөнүндө салык органдарына отчет берүүлөрү керек. Электрондук форматта, электронный түрдө тапшырылат. Аралыкта туруп салык кызматына келбей тапшырат. Бардыгы бул мыйзам чегинде 2 этап менен 1 апрелге чейин жана 1 майга чейин. 1 апрелге чейин юридикалык жактардан мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер жана дыйкан чарбанын мүчөлөрү, жетекчилери тапшырыш керек мыйзам чегинде. 1 майга чейин жеке ишкерлер жана физикалык жактан жарандар. Салык кызматы мындан тышкары 1 майга чейин салык декларациясын жыл ичинде 300 000 сомдон ашык суммадагы мүлк сатып алган жактарда тапшырышы керектигин эскертти. Алар менен катар эле мамлекеттик үлүшү бар уюмдардын, ишканалардын кызматкерлери, убактылуу жашап туруу укугу же кайрылман статусу бар эл аралык уюмдагы ишинен киреше алган жарандарда тапшыра тургандыгы маалымдалды. Режимде иштеген болсо ошол режимди тандап туруп сиздер декларация 2022 тапшырылат. Ошол жерден уже сиздер өтө оңой жана түшүнүктүү кылып туруп чыгарган. Бул жерде приложениялары бар. Ар бир приложениеде ал жерде мүлкү эмнеси бар экен автоматически азыр көрсөтөт ар бир жарандын декларациясында. Приложениялардын бир аз өзгөрүү бар. Ошондой эле болуп кетет. Бул электронный декларация деген налогга келиштин кереги жок. Кызыл Кыя шаардык мамлекеттик салык кызматына былтыркы жылда 5000ден ашуун жаран бирдиктүү салык декларациясын тапшырган. Бул өнөктүк жарандардын кирешесин, катталган мүлкүн аныктаганга шарт түзөт. Мындан тышкары көмүскөдөгү каражаттарды ачыктаганга жол ачат. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын бешик жаңылыктары. Облустун эң мыкты аймактык тескөөчүсү аныкталды. 2022 жылдын жыл жыйынтыгы менен Кадамжай районунун Миңчинар айылынын аймактык тескөөчүсү Замирбек Пакиров Баткен облусу боюнча эң мыкты аймактык тескөөчү номинациясын жеңип алды. Ал күч структурасында 8 жылдан бери эмгектенип, ишмердүүлүгүндө 46 кылмыштын бетин ачкан. Аймактык тескөөчүнүн ишмердүүлүгү тууралуу кийинки репортажда сөз болот. Биз азыр Кадамжай районундагы Миңчинар айылында турабыз. Миңчинар айылынын аймактык тескөөчүсү Баткен облусундагы эң мыкты аймактык тескөөчү наамын жеңип, учурда республикалык турга жолдомо алып, республикалык турга катышып турган чагы. Биз сиздерге азыр ушул Баткен облусунан жеңишке жеткен мыкты аймактык тескөөчү тууралуу баяндап беребиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кандайсыздар? Саламатсыз. Замирбек Пакиров 8 жылдан ашуун убакыттан бери Баткен облустук ички иштер башкармалыгында иштеп келет. Ал 2020 жылы Кадамжай районунун Миңчинар айылына аймактык тескөөчү болуп барган. Мына ошол убакыттан бери аталган айылдын жашоочуларынын коопсуздугу үчүн иштеп келүүдө. Окутасыңарбы, кандайсыңар? Саламат. Мен телеген аймак номер 31 административдик аймак Миңчинар айылы. Миңчинар айылында жалпы кожолуктун саны 1200 кожолукту камтыйт. Элдин саны 4598 эл бар. 2 бала бакча, 2 мектеп бар. Ошол жаш жетеликтер боюнча инспектор менен биргеликте мектептерге да барып, окуучуларга кылмыштын алдын алуу боюнча, жол эрежелери боюнча лекцияларды өтүп иштеп келе жатабыз.
Миңчинар айылы менен мына 2 жылдан өтүп калды иштеп келгениме. Жакшы эл, кичпей эл, жакшы эл менен дагы тыгыз байланышта иштеп атабыз. Каарманыбыз 2022 жылдын жыл жыйынтыгы менен өз ишин так жана өз убагында аткарып, кылмыштуулуктун алдын алуу жана кылмыштардын бетин тез жана ыкчам ачкандыгы менен облус аймагында эң жогорку көрсөткүчкө жеткен. Айтсак, жеке өзү тарабынан 46 кылмыштын бети ачылган. 2022 жылы жеке өзүм ачкан кылмыштарым жалпы 46 кылмыштын бетин ачтым 2022 жылда. 2 мал уруулук, 1 мыйзамсыз окатуу чукуралды алып жүрүү, 1 автоунаа каражатын айдап качуу боюнча 40 алдамчылык кылмыштын бети ачылды жеке өзүм тарабынан. Дагы 1 уруулук фактисин бетин ачтым. Замирбек Пакиров жумушта мыкты кызматкер болсо, үй бүлөдө мээримдүү жана камкор ата. Учурда өмүрлүк жары Шахноза Пакирова менен 3 баланы тарбиялап келет. Жолдошум менен 2014 жылдан бери башка жашап келебиз. Арада 3 балабыз бар. 2 уул, 1 кызым бар. Атабыз менен сыймыктанабыз, түндөбөй, күндү-күндөбөй иштеп, эл кызматыда биздин атабыз. Биз аны туура түшүнүп, семьясы колдойбуз атабызды. İşide iyilik, elge kızmat kılıp, elin duasını alıp, şu Kırgız elimge jaragan nemelerden bolup жүрөбүрсүн atabız. Ballarыбызды da oşen tarbiyalayбыз. Şuntip iştegenden milisiyan ayal bolgondan bir jaktan sыймыктанамын, koldoymун жолдошумду, işlerine iyilik. Миңчинар айылынын жергиликтүү тургундары аймактык тескөөчүнүн алып барган иштерине ыраазы. Алардын айтымында 40 жылдары бул айылда аймактык тескөөчү тарабынан бир топ алгылыктуу жумуштар аткарылган. Миңчинарда 2020 жылы сентябрь айында биздин айылга Замирбек участкой болуп келген. Мундан дары деле участкойлор иштеп келген. Бул баланын өзгөчө немелери, сыпаттары бизге ушул бала бизге участкой болуп келгенден бери кылмыштуулуктар болгон жок. Жеңил кичине эмелер болду, ошолордун бүт бардыгынын беттерин ачып, эл менен тыгыз байланышы жакшы. Өзү күндүзү иште болсо кечинде маш эл менен бирге, ошол жерде биздин милисияканабыз бар, ошол жерде жатып, эл менен чогуу жүрүп, кандай эмелер болсо эл менен чогуу чечип, бүт бардыгын жакшы иштеп келе жатат. Замирбек Пакиров кызмат өтөгөн Миңчинар айылы Өзбекстан Республикасы менен чектеш жайгашкан айыл болуп эсептелет. Тактап айтканда, менин арт жагымдан 7-8 чакырым алыстыкта Өзбекстан Республикасынын аймагы болуп саналат. Ошондуктан чек арада кызмат өтөгөн аймактык тескөөчүлөрдүн жумушу ары татаал, ары жооптуу деп айтсак болот. Асылкан Махамат кызы, Ырыскелди Азамат уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү облустун чек арага жакын жайгашкан айылдарынын жашоочуларына психологиялык жардам көрсөтүү жөнүндө суроо талапты жана психологиялык кызмат көрсөтүүлөрдү өнүктүрүү демилгесин көтөрдү. Бул демилге 2022 жылдын сентябрынан баштап Бириккен Улуттар уюмунун Калк фондунун өзгөчө кырдаалдарда таасир этүү боюнча субсекторунун алкагында Кыргызстандагы Улуу Британия элчилигинин көмөк көрсөтүүсүнүн негизинде кризистик борбордун ассоциациясы менен биргеликте ишке ашырылууда. Тема тууралуу кененирээк кийинки репортажда. Кадамжай районунун жашоочусу Байзак Исаков ыктыярчы катары коомчулукта кандай гана өзгөчө кырдаалдар жаралбасын патриоттуулугун көргөзүп келүүдө. 2022 жылдын куз айларындагы чек арада катталган кандуу конфликтте эвакуацияланган жарандарды убактылуу баш пааник менен камсыз кылуу, аларга жардам көргөзүүдө жергиликтүү активдүү демилгечи топтор менен бирге иш алып барган. Исаков калктын башына түшкөн оор күндөрдө биринчи кезектеги психологиялык жардамды көргөзүүдөн аксап калышкандыгына токтолду. Биринчи келгенде элди аларды биз кандай абалда келерин билген жокпуз. Келгенде эле ана түшкөндө машинадан түшүп келип түшүп атканда эле биз мындай шоковый абалга түшүп калдык да. Кандай жардам беришибиз керек? Ал кыйкырып атат, бакырып атат, тиги балам таап келбер, мени мынаны калып кетти, үйүм жарылып кетти, ай башка ушундай деген моментте
кимге кантип эме кылышын билбей калат экен. Ушу шок абалда туруп калдык дагы, бирок акырындап жолго салып кеттик, но бул ушул моментте мындай айтканда биз уюштурулук жагыбыз өтө начар болгон экен дейм. Ушуга биз даяр турушубуз керек экен. Муну мамлекет дагы көңүл буруп, ушу системаларды иштеп чыгыш керек экен. Буга чейин Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү облустун чек арага жакын жайгашкан айылдарынын жашоочуларына психологиялык жардам көргөзүү жөнүндө суроо талапты жана психологиялык кызмат көрсөтүүлөрдү өнүктүрүү демилгесин көтөргөн болчу. Бул демилге 2022 жылдын сентябрынан баштап Бириккен Улуттар уюмунун Калк фондунун өзгөчө кырдаалдарда таасир этүү боюнча субсекторунун алкагында Кыргыз Республикасындагы Улуу Британия элчилигинин көмөктөшүүсүнүн негизинде Кризистик борборлор ассоциациясы менен биргеликте ишке ашырылууда. Кыргыз-Тажик чек арасындагы болгон окуяда эвакуацияланып 40 миңден ашык жаран Кадамжай районунда эвакуацияланды. Ошол эвакуацияланган жарандардын көпчүлүгү жаш балдар болгондуктан буларга эң негизгиси психологиялык жардам керек болду. Бирок тилекке каршы биздин район аймагында жалпы дарыгерлер практикалык борборунда бир эле психолог отурат. Андан башка психологдор жок болгондугунан байланыштуу биз бирок ушул жергиликтүү психологдорду даярдоо боюнча өкүлчүлүктүн катынын негизинде ошол коллективдин ичинде кадыр баркка ээ болгон, чыдамдуу, сабырдуу, ошол купуялуулукту биле турган кызматкерлерибиз окуп атат. Чындыгында бул семинар өтө зарыл. Буга чейин Разаков шаары Баткен районунда укук коргоо, билим берүү, медициналык жана социалдык мекемелердин өкүлдөрү психологиялык жардам көргөзүү боюнча окутуудан өтүшкөн. Практикалык көнүмдөргө ээ болушкан соң психологдордун мобилдик топтору чек арага жакын жайгашкан айылдарга барышкан. Илейлик жана Баткен районунун администрациялары жана жергиликтүү айыл өкмөттөрү көмөктөшүүсү менен 600дөн ашык жергиликтүү тургундар психологдордон атайын кеңештерди алышкан. Турмушта ар кандай ситуациялар болот, жумуштан болот, ооруган адамдар болот. Бул өзгөчө кырдаал деп эсептейт экенбиз ошону. Ошол учурда психологиялык жардам берүү үчүн биз мына 3 күндүк окуттан өттүк. Психологдордун аз экендигине байланыштуу бизде жерлерде психологдор керек экен. Бүгүнкү күндө бардык азыр университеттерде психология факультеттери ачылган. Бүгүнкү күндө бизде ошол окуп жаткан биздин адистерибиз толук кандуу диплом ал электер көп. Ошол психологдор бизге өтө керек. Мүмкүн болушунча биз ошо жогорку жакка топтолуп жазайлы деп атабыз. Бул ар бир район керек болсо ар бир медпункттарга психологдорду даярдап биз коюшубуз керек экен да. Учурда Кызыл Кыя жана Кадамжай шаарларында коомдук жардамчылардын 5 командасы 24 сааттык окутуу курсунан өтүштү. Жалпысынан бизде Кадамжай районуна 5 аймак алынган. Бул Кадамжай шаары, Айдыркен шаары, Бирлик айыл өкмөтү, Актурпак айыл өкмөтү жана Орозбеков айыл өкмөтү. Жалпысынан 31 бизде мобилизаторлор, ошондой эле жерлердеги бизге жардамчылар алынган. Өзүмө көптөгөн маалыматтарды алдым. Мен өзүмдүн дагы практикамда алып, туура бүгүнкү сабактардан тыянак чыгардым. Мен туура кесип тандапмын азыркы күндө. Себеби эң негизинен адамга биринчиден психологиялык колдоо керек. Ар бир кандай гана учур болбосун. Белгилей кетсек, Баткен облусунун саламаттыкты сактоо мекемелери менен биргеликте психологиялык бөлмөлөр, кызмат көрсөтүүлөрү түзүлүүдө. Баткен облусундагы Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн суроо талабы боюнча Улуу Британия элчилигинин колдоо көрсөтүүсү астында психологиялык бөлмөлөрдү техникалык жабдуу, консультациялык коштоо жана усулдук камсыздоо иштери жүрүп жатат. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын бешик жаңылыктары. Разаков шаарында мектеп окуучулар арасында акыл ордо интеллектуалдык таймашы болуп өттү. Ага шаардагы 13 мектептен келген командалар катышты. Окуучулар уюштуруучулар тарабынан түзүлгөн тесттик суроолорго жооп берип, биринчилик үчүн күч сынашты. Жеңүүчүлөргө акчалай сыйлык жана атайын окуу курстарына акысыз сертификаттар тапшырылды. Кененирээк кийинки репортажда сөз болот.
мектепти көп окуп, терең билим алууга үндөө менен Лейлек районунун мектептер аралык акыл ордо интеллектуалдык оюну ачык деп жарыялайбыз. Билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат. Чындыгында билимдүү адам кайсыл жерде кайсы убакта болбосун дайыма жеңишке жетери талашсыз. Мына ушундай билимдүүлөрдүн башын бириктирген иш-чара Лейлек районунун Разаков шаарында болуп өттү. Мектеп окуучулары үчүн уюштурулган акыл ордо интеллектуалдык таймашы бирге өзара жардамдашуу долбоорунун алкагында өткөрүлдү. Биринчи турда окуучуларга предметтик тесттер берилет. Ал жерде 15 суроо болот. Азыр биз жеребовка кылабыз. Кагаздардан бирөөсүн бир командадан бирөө келип алат. Ошонун мисалы тарыхты алса, тарых жөнүндө 15 суроо берилет. Ошонун жеңип чыккан эң көп алган мектептер гана 9 мектеп экинчи турга өтөт. Билим таймашка Разаков шаарындагы 13 мектептин окуучуларынан түзүлгөн командалар катышты. Сынакта окуучуларга предметтик тесттер жана логикалык ошондой эле өлкөлөр жөнүндө түрдүү суроолор берилип, билимдүүлөрдүн билимдүүсү тандалды. Күчтүү делген командалар улам алдыга карай кадам басып, берилген тапшырмаларга аракеттерин жасап отуруп, бөлүнгөн 4 турдун жыйынтыгы менен Кожояр Казыев 4-гимназия, Ысык көл, Ак булак орто мектептери алдыңкы орундарды камсыз кылышты. Бул акыл ордо таймашы бүгүн чындыгында эле жогорку мыкты деңгээлде өттү десем жаңылышпаймын. Биз өзүбүзгө өтө чоң өсүп алдык десем туура болот. Себеби акыл ордо таймашы ошол келип кеткен катышуучулардын кругозорун өтө жогорку деңгээлде өсүрөт десем жаңылышпаймын. Негизинен эле мындай акыл ордо таймашы интеллектуалдык оюндар, жарыштар көп болуп турусуна тилектешпиз. Окуучулардын билимин сынаган акыл таймаш бирге өзара жардамдашуу долбоорунун алкагында өткөрүлдү. Жаштарды билим алууга кызыктыруу, аракетчил окуучуларды колдоо, ошондой эле физикалык жана психологиялык ден соолукту чыңдоо максатын көздөйт. 13 командалардын ичинде 4 байгелүү орундарды ээлеген 4 мектептин командаларына акчалай сыйлык жана ошондой эле 1-экинчи орунду ээлеген командаларга бул окуу борборунун 50% жана ошондой эле 100% жеңилдетүү сертификаттары менен сыйланды. Албетте бул жаштардын ушу өзүнүн ден соолугуна кам көрүүдөгү жана ошондой эле психологиялык саламаттуу адам өзүнүн ар бир жерде коомчулукта болобу, өзүнүн айланасында болобу, ошо тынчтыкты курууга өздөрүнүн салымын кошо алат деген жакшы бир лозунг менен ишке ашырылып жатат. Жаштар аймакта интеллектуалдык оюндарды байма-бай өткөрүп турууга кызыктар, таймашалардын билимин өстүрүп, ой жүгүртүүсүн кеңейтет. Миңгүл Көчөрова, Бакыт Саитов, Алтын бешик жаңылыктары. Кыргыз гидромет билдиргендей 31 январда түнкүсүн Нарын облусунун кээ бир райондорунда Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын тоолуу райондорунда кар жаайт. Дыйканчылык аймактарында кар жаайт, жаан-чачын күтүлбөйт. Ал эми күндүз Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын тоолуу райондорунда кар жаашы мүмкүн, дыйканчылык аймактарда кар жаабайт. Батыштан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы Чүй облусунда түнкүсүн 0 градустан -5 чейин, күндүз 0 градустан -5 чейин. Талас облусунда түнкүсүн -1, -6, күндүз +6 чейин. Баткен, Ош, Жалал-Абад, Ысык көл облустарында түнкүсүн 0 градустан -5 градус, ал эми күндүз 0 градустан +5 градуска чейин болору күтүлөт. Нарында түнкүсүн -12, -17, күндүз -1, -6. Бишкек шаарында жаан-чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы түнкүсүн -3, -5, күндүз -5тен 7 градуска чейин жылуу болот. Сиздер дүйшөмбү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен тааныштыңыздар. А мен коштошомун. Аман туруңуздар.